Балдар, бізді қанча мұрасыңыз бар ата-бабаларда қалған? Қана де, сұрап көрелі. Ата-бабаларыңыздың қандай ғандай мұрастар қалған бізге? Не? Бозүй, е? Бозүй ме? Е, мұрасыңыздағы? Ағыз біз. Ағыз біз сұрағы? Әбасы. Әбасы? Е, әбасынан астағы. Біз ошоны міне қырғызбыз, да? Қада салды. Қада салды. Әдеп, ақылақ, мәдениеті ұстағы міне ошоларын арасынан ағыл біштағы бізде мұрасы екен. Әдеп, ақылақ, жашай алмайсы. Жаңағы бізде келеттен философ кеп, мақалы қатта бізде тәуе бақытын. Ошо сияқтын ағыл біштағы бізде ата-бабалардан қалған мұрасыз екен, сақташыз керек екен. Міне ошо сүреті көрдеді, ұшынды қамтығылан ақыл ағыл біз бабалардан қалған мұрасыз екен. Ошо сақташыз керек, мұрасыз жоға түйвейшіз керек. Бұл ағыл жүрістің өзің қандай мағыматың бар? Ағыл жүрістің бәрін білесің? Ағыл жүрістің. Бейік жолорды өжет. Жануарлардан сейрек кездесуші жануарлардың бірі. Бұл бағыл ол ол өсептіледі. Бұл жақта ағыл жүрістің қапанға түшіп қалған тарттырсын әйне сөйттерін не алып кеттің? Азыр құсырда бұл ағыл жүріске аңшылық қылуыда қысықтар болған адамдар жоқ емес. Жанара Садвақасова, бүгін айыл ішінде сұрам жолы жүргізіп жүргенбіз, ағыл біш жана мен деген теманың аталышында, ұшы ағыл біш туралы бізге қысқаша мағлұмат берсеңіз. Қаза бұрадыз, барығырыш қолыш бар. Тоғыз. Я. Тоғызын шықайыз, қанаттың ласташ ол. Ерік жаш болсы 90 өлді, екіріш қаралды, 88-тен азыр. Сен тарты бір айна, өнімі мағырабай. Бұл сирек тұғындай тұрған. Жаны бар. Атаған айтып келген легендалары бойынша бұл мұшықты тұқымдар бұл өсіптелінетті. Бұлар әмі азыл болар деп қойды. Мұшық тұқымдағыларға ұшыл Илбіс, жол бұрыс, сүйлесін, арстан, қарағылақ шердігері болғанда айтаным, бөргеніміз өпқан ұшындайлар болған. Аткендігі бұлардың әмі адам тұрмышында пайдалысы да Анан зиянкестері де бар. Например, қарышқы тұқымдары бүгін де зиян көріп отыр. Анан бұның бір таптасалығы жаратылышта. Адамға да қол салмайды, хайуанаттарға малға да қол салмайды, өзімше сейрек асыл нәрсесі. Бұл ағыл бірісті өзіңіз көрдіңіз бе? Мен өзім де көргем, азыр айтамын. Ағыл бірісті бада, бұның фактически мен аға емес. Шымшық сар деп қояды, шымшық сар, шымшықтар болады да. Жаңа телевизордан көріп отырмайсың, жолбарысығы басқа, Юмсар арыстандығы басқа, жолбарысығында жаа болып кетеді. Мұныққа тамға, шаға қаралы. Сен байкинг берді, доктор бай. Мұны бізді шағар арыстанын атты. Бір жылдарда. Қалық жәуірісі байкинг жүрмей. Ошан атазы, жаға мен айтып атқан жерлерден бір даттарығыда шоңыл бірсеген, ерікті көтеріп кет сөйлем, Ошаны тұр атып алып тұр, оның бұтын бұты жол алып шығым да. Анан ошаны тұр ағыран алып шықтым, жоңыз салмап тұр, сейбі секенде жүрді. Да бір асылдығын айтпайдып бұны. Қапысыра шығағанса, бір ғына кей қарышқыр болсын атыкен айуанаттарын. Жыртқыш адамға.
Ол ешқандай қолса алмайды. Анамыз сені ұшы қапсына түсіп қасы күлкілігі қарап жатады дейді. Мен өзім көрген жоқ айтылған кепті. Жаратушы аянаттарыдағы адамның тұрмысы үшін абдан зарыл. Бана киікші киік. Жаңағы колхоздың қойында қора-қора ақ қойып ұшында жүрерлер қырылды. Емі ұшау бесінен кесепеті бестен адамын. Ошалар асайып қалдасыр. Емі қайра тартудан адам қорғау қалбатын. Анан емі барыңарға, маркай жасыңар, жаратылыш байлықтарына, мейлі айбынаттарға, ошаны құдай тағынан бізге берген бір байлығы етті қылып, жақшынаққа мұғындар болып, өз күлет тілектесім. Мәсі шашасын. Дәрші, ақай бересіз бе? Менің атым Жанара Садыбақасова. Бүгін айыл ішінде сұрам жолы жүріп жатады. Сұрам жолының темасы Ағылбеш жана мен деген теманы аталышында. Ошо Ағылбеш туралы бізге қысқаша білген мағлұматыңызды бере аласыз ба? Берем білішінше, болушынша. Берем мағлұматымды. Мен жүріңіз сөйлемей, жүге жүріңіз. Бір жергілік ішті жасында барасың. Жастайсың, ал жерден сақмал бүткіндің қайра жайлауға барасың, ал уақытта малда көп болшы, малдың туяғы менен кетші, үшеп жарын бар. Жер тақылып қалшы, заман ақыр, жер тақыр болор деп ошол уақытта айтылған да, ілгеркілер, заман ақыр болор, жер тақыр болор, адам баласы шөп башынан қарауыл қарарды. Ошол уақытта мау сайыстың тұрған кесте мал миллион деп, мысалы 15 миллион болып кетті үсті Қырғызстанда, 12-13 миллиондан. Ошондо жер аябайлы такылып кеткен, азыркы сайыштаргандан кийинки азыркы малдар болсо жакшы асыр чакан ары кайсы жайлоого жайлоосуна көчүп барат элдер күчүндө келет күчтөр анан кыштоосуна отурат кыштоосу болбогондор болсо айылга бүткөдөн койлорун беш түлүк малын алат да чөйүн жыйып алып ушундай болот эми ал убакта кыйыныраак болуп кеткенде жер мал көп болуп жер такылып каржаган кезде алыстан турнуп айларын менен көрүнүп турат илбиштин иси менен бул кийиктин иси экөө экөөлөгөлө болот илбиштин иси так түшөт сүйрөбөйт тегерек чыныдай тегерек тырмагын жашырып түшөт тырмагы түшпөйт декабрда эчки текелердин ууту башталат ушул жаз эртегелерде булар эрте чуркайт биринчиси мисалы могу ак кийиктер деп коебуз ар кар кулжалар ошондо эрте чуркан сентя ошо октябрь ноябрларда чуркап калган ушул март апрелдерде беш туып калат да эрте жаз келет билет бул ай беренде а текелер болсо андан бир 15-20 күнгө кечирээк чуркап калат текелерчи жаз кысын кар калың жаап кысабы же кыспайбы кар калың жаап жут болобу жут болбойбу ошонуга карап анан могу ай берендер ошондой чуркачу да илгери биз бала кезде ошондой жана чоң мергендерден ушул укканымда бүгүнкү күндө өлкөдө илбирстердин саны азаюуда буга эмне себеп болуп жатат жана канткенде бул илбирстерди биз коргой алабыз илбирстерди азыр колдон келишинче эле корулуп атат мурун кудай азыр бракенор деле жок илбирс эмес могу кай беренге да азыр мындай тигиндей охотниктер бракенерствуба жоголбодубу азыр мисалы биз жакта бүт эле заставтар бар заставтар карайт биздин өсүн ар бир фирмалардын осо фирмалары бар алардын ар биринде 75-80 миңден гектар жерлер бүт эгерлери бар бүт корукта анан мурункудай убак болбой калды бракенор деген жок азыр сейитбек байкенгиден уралык сейитбек байкенгиден тартсак сейитбек байкенгиден чыгып нурбек байкенгиден үйүнө аралы мөңгүлөр негизинен асайып келет да көп жыл болду мисалы үчүн короондун баштарында эле мөңгүлөр этекке чейин түшүп айыр кыска көчкүчү да азыр андай деген жок анан мүмкүн табигат мен ойлойм негизи кай берендер оошкондон депчи биздин бир үйдө турат да мисалы үчүн ошол эле короондубуз турат ушу мөңгүлөрдөр ойлойм да просто кай берен эмес азайып келет мал жан көбөйгөн сайын жайыт тарыган сайын кай берен өйдүлөп атат Ағылбиш қошада үйдіріп атады да гидет әгі 20 жыл мұрын шу жақтан бір чоң мергенчелер сайтып қалчу шу короондун баштарына көп болчу илбирчи баштарда ушул короондун баштары демек кай берен асай калса үйдүрүп атат
тиленесиң, тилек кыласың. Бала өмүр бер, өсүм өмүр бер, элге чыкса тынчтык бер деген жатып. Кудай бир шартыгы сөзүп жатып. Эгесе шабанга туура коюп атпай, карап туруп эле күнгө сийинип, ташка сийинип атты деген эмес. Өсүмдөн эле бут чакыруу деп коюп. Кечинде күн батып баратканда да. Же мындай күн батып баратканда жакшы тилек кылсаң, тилек дагы тиет экен. Анан каргыш айтпаш керек экен деп коюп, кудай бир шартыгы керек да. Кыргызстанда курамайсыз. Күн батып бараткандагы жаман каргыш сөз тийип барат экен. Бир адамдын абыл ар бир эле болду айтса же бир бирок киши айтат демеңиз эмеке. Адам ушундай жүрөгүн айтып кое турган болсо, күн кысыр батып жаткан тиетимиш да. Түзүкүттү өлтүрүп алган киши эр жигиттин кунуна кете болот экен. Бүркүттү багып атып өлтүрүп алса уже эр жигит өлтүргөн көрө бар дейт да. Бүркүт атканга болбойт. Деги эле ар бир мүнүшкөлөр айтпашып, ар бир кыргыздар айтпашып да. Бүркүттүн карыганы дейт. Эң уруксат берген айласы кеткен да жана карып түштү. Кой бербей атпайсызбы? Таптап жүрүпчү. Ошол жем жейилбей калган айласы короого кол салат дейт. Ошондо айласыз болуп калса дейт да, айласыз болуп. Ар бир адам кой берет да, коштошот кадыр. Бир тууганым коштошкон беле. Сенде жок, менде жок. Бирок ошону кой берерде. Жетиле берип карыганда кой бербейт экен эмнечи? Ушу жанын багып түгөйүн таап кеткен деп ойлойт экен да. Мүнүшкөрлөрдү карып шай кетти, бүттү, специально чыгарып салбайт экен да анычы. Жашап кетки деген тукум калтыргыдай кылып коет экен. Илгери ошол жанагы атамды айтып келип атып бурулуп кетпедим, ошол атам айтчу да. Мен дагы жаратылышка көп зыян келтирди, бул жакшы болбойт экен, мен кийин карышка калып өлбөсөм экен. Сен ошо илүү жаткан, айыл жаткан. Ал убакта ошол колунан келген колхоздун жетекчилери, район жетекчилери ушундай мергенчи кишилерге келип мага ичип тиктирүшчү, илбир ичип тиктирүшчү, анан эмне кылчу, заказ беришчү. Биз барабыз да атама баягы ал убакта эмне азыркыдай акча эмес, ошол ат берчү, жылкы берчү дегендей, мал берчү да, бодо малда. Биз деген эмне кылышыбыз керек? Жаратылышты коргошубуз керек, айрыкча жан жаныбарлар. Мына өзүңөр деле билесиң, силерде мен мектепте окуп жүргөндө могу кара таш деп коет. Ушул жерге келчү кийиктердин алдычы. Бул жерге азыр кийик эмес, эчтеке жок. Даже суу түшпөй. Көгүчкөндөн башка эчтеке калган. Суурлар дагы эмне болуп кетти? Чоң зоолор түйүлө кетпедиби? Сен эмне кылды? Ашул убакта массалык кыргын кылышты, тумак жасашты. Жана башка контрабандалык жол менен алып кетип атышып, мына эмаран жакшы болгон. Азыр машина менен кетип баратсаң, жок караш жумун салып тоого жайлоо кетип баратсак, жолдон чыгып аңкуштап үнүн салып ошентип атат. Анан жаратылыш деген бизге деген анын байлык кылып берген да, жоготсун. Ошолор менен эмне кылып мындай жандашып, ошолорду түшүнүшүп, ошолор менен мындай эл шаркап жашасын деп жасаган. Баардык нерсе ыйыктап алды, баардык нерсе. Ал эми илбирс деген ушундай кооз жаныбар да. Бул кыргыздын деген мындайча айтканда эн тамгасы, кыргыздын эн тамгасы. Эң негизгиси балдар. Биз ушул баягы жаратылыш жан дүйнөмдө илгери эле Манас маалында жети окшайтан эле көрмөспүз. Негизи көп маани бербейт экенбиз да. Маани бериш керек. Маани берип ошого өзүңдүн маалыңа минип жүргөн атыңа кандай мамиле жасасаң сыйлап турам. Ушундай мамиле кылыш керек. Ошондо биздин мамлекетибиз тоңолот, элдин пейили тоңолот, жашоо тоңолот.